жылдардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз-Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Бектемир Мурза Ибраимович Мурза Ибраимов 1940 жылы 12 декабрда Ош облусу Өзгөн районуна караштуу Ничкесай айылында туулган. Химия илимдеринин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын академиги. 1965-1993 жылдары Ош мамлекеттик педагогикалык институтунда эмгектенген. 1993-1998 жылдары Ош технологиялык университетинин, 1998-2005 жылдары Ош мамлекеттик университетинин ректору болуп иштеген. 1995-2007 жылдары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 1-чи, 2-чи жана 3-чү чакырылышынын депутаты. 2011-2016 жылдары Кыргызстан элинин ассамблеясынын кеңешинин төрагасы кызматын аркалаган. Агай, өзүңүз жөнүндө баяндап берсеңиз, аты жөнүңүз, жашаган жериңиз, кесибиңиз, анан ошол эле учурда ата тегиңиз, ата энеңиз, алар жөнүндө кандай эскерүүлөрүңүз бар? Эми биринчиден Манас Кыргыз Түрк университетинин жамаатына, жетекчилигине ыраазылык билдиргим келет. Себеби Кыргызстанга белгилүү болгон инсандар менен ушундай маек уюштуруп, жалпы Кыргызстандын алдыга жылышы үчүн аракет кылган жогорку окуу жайлардын бири. Эми ата теги жана башка жана суроолорго келе турган болсок, атам Мурза Ибраим, Кирки уулу, өзүмдүн атым Бектемир, Өзгөн районунун Заргер деген айыл өкмөтү бар. Ошо Заргер айыл өкмөтүнүн Ничкесай деген кыштагында төрөлгөнмүн. 1940 жылы декабрь айында төрөлгөн экен. Ошондо атабыз өзүнчө акылдашып туруп, Бектемир деген атты бериптир. Ошо кыштын суугуна чыдап, ызгаарына чыдап, келечекте бир ден соолугу бек болсун деген ой тилек болсо керек. Экинчиден, кийин өзүм дагы тамашага салып, эмне үчүн ушул атты койдуңуз деп атаман сурасам, айтат. Өзгөндөгү эң чоң өрөөн деп койсок болот, өрөөндөрдүн бири жазы да. Өзгөндө эми жазы Мурзаке, мурдагы Өзгөн районунун баардыгы биригип туруп, ошол өрөөн, чоң өрөөн, ошол өрөөндө Бектемир деген болуш болгон экен. Мындай калыс, акыйкатчыл, элге мээримдүү, ыймандуу. Мына экинчи дагы бир атам өзү улак чапкан киши эле. Бектемир деген жакшы бир улакчы болгон экен. Ушул районго аты даңкы чыккан коңшу Жалал Абад областынын Сузак, Нуркен, Базар Аргон райондорунан. Ошону дагы ниет кылдым эле дейт. Эми кыскасы, эң негизги ушул ден соолугу бек болсун, темирдей деген ой менен болсо керек го.
мына мектепти ошол айылдан 7-чи класста мурда 7 жылдык мектептер болчу да, андан кийин орто мектеп. Ошол 7-чи класты совет деп койчу, ал убакта мектеп. Ошол өткөндөн кийин өзгөндөгү жалпы областтык мектеп интернат бар эле ошол жерден. Анын акыркы 11-чи классты болсо ошол өзгөн районунун Жыланды кыштагында Макаренко деген мектепти бүттүм. Ну бүткөндөн кийин эле Ош мамлекеттик педагогикалык институт түштүктөгү Жаңгыс жогорку окуу жайы эле, ал убакта Баткен, Жалал Абад деген жок, жалпы эле Ош область. Ошол институттун биология, химия, айыл чарба адистигине тапшырып, андан ары окуумду улантып, иштеримди улантып келе жатам. Жакшы агай, сизди кыргыз коомчулугу ушул коомдук ишмер катары жакшы билет да, анан ушул адам катары калыптанышыңызга кандай факторлор таасир этти деп ойлойсуз? Эми биринчиден бул эми мисалы мен 47-чи жылдан кийинки учурлар эсимде бар да. Эми кээ бирөөлөр айтат 3 жашымда 4 жашымда деле эсимде бар деп, мен андай деп айта албайм. Ушу биринчи класска 46-47 жылдары барып калдым. Ну ошондо билимге аябай суусап турган мезгил болсо керек. Биз биринчи класска барып окуганда мектеп боюнча бир дагы жогорку билимдүү мугалим жок эле. Кээ бирөөлөр 7-чи классты бүтүп анан мугалим болуп калгандар, кээ бирөөлөр орто мектепти бүтүп, кээ бирөөлөр педагогикалык окуу жайлар бар эле, ошолорду бүтүп эле. Биринчи калыптанганда азыр деле ошондой эле болуш керек, ошондой эле деп эсептейм. Адам катары калыптанышка мугалимдин абдан ролу чоң да. Ошол 7-чи классты бүтүп, 13-чи классты бүтүп, же татайым педагогикалык бир окуу жайды бүтүү, бирок мугалимдердин ошол мезгилде жоопкерчилиги абдан мындай жогору эле да. Мисалы менин эсимде бар, ушул мени окуткан агай Атахан деген киши болду биринчи класста. Ошо 7-чи классты эле бүткөн экен, бирок мугалим жетишпесе керек, ошондо эсте калган учурушу болду. Бир колунда чөнтөгүнөн семичкени чагып улам улам полго таштап койчу, экинчи колу менен доскага толтуруп, ата эне, ата атка така как деген сыяктуу ушу биринчи алипбе деген эмелерди окучу да. Эми калыптанышка биринчиден ушул мугалимдин ролу, экинчиден эми ата эне. Азыркы шартта деле негизинен адамдын калыптанышына эң чоң ролду мектеп. Мектепти мектеп кылып жан киргизе тургандар мугалимдер да. Анан экинчи ошол ата эне, анан айылдагы бир таасирдүү мындай адамдар. Мисалы ал убакта улууну ушунчалык урматтоо жогору эле. Азыр биротоло жоголуп кетти деп айта албайм, бирок ал мезгилде улууну урматтоо, айрыкча мугалимдерди урматтоо абдан жогорку деңгээлде эле. Мисалы менин эсимде бар, ошол жөнөкөй эле мугалимдер мектепке бараткан болсо, же мектептин алдында колхоздун башкармасы атчан келатып көрүп калган болсо, аттан түшө алып учурашчу агай дешип. Эми ошондой урматты азыр бир аз аксап бараткан сыяктуу, пастап андай болбой калды да чындыгы. Азыр мугалимдин баркы бир топ кетип калды. Эми азыр сөзүбүздүн белгилүү бир моментинде дагы мугалимдер тууралуу кеңири айтармын, себеби өмүр бою ушул мугалимдик кесиптин аркасы менен коомдук ишке аралашып, илимге аралашып келе атабыз да. Ага, сиз коомдук иште, илимде аябай көп кызматтарды аркалагансыз да. Анан алар жөнүндө да кичине кошуп кетсеңиз, ушул катай кызматтарда иштедиңиз, бир аз кененирээк. Ну биринчиден ошол Ош мамлекеттик педагогикалык институтун химия адистигин алгандан кийин ошол өзүм окуп бүткөн өзгөнүн районундагы Макаренко мектебинде химия мугалими жана окуу бөлүмүнүн башчысы болуп бардым. Июнь айларынын акырында, анан ноябрга чейин ошол жерде. Кайсы жылдары окуп бул деген 1900
62 жыл. Ошол жерде иштеп жүрсөм, Кыргыз мамлекеттик университетин чакыруу кагазы келди. Аспирантурага тапшырууга мүмкүнчүлүк бар деп. Мен ноябрь айында келип, экзамен тапшырып, Кыргыз мамлекеттик университетинин органикалык эмес химия кафедрасына келип аспирант болуп 65-жылы бүттүм. Ошо биз аспирантурага киргенде мындай мактангандай болбойлу, айтып койсо болот. 62-жылы киргенибизде 38 адам күндүзгү бөлүмгө тапшырганбыз ушул улуттук университетке. Анын ичинде химия бар, биология бар, тарых бар, укуктануу бар жана башка. Ушу 38 аспиранттан экөөбүз өз убагында ушу кандидаттык диссертацияны коргодук. Андан министерствонун жолдомосу менен Ош мамлекеттик пединститутуна мугалим болуп иштедим. 70-жылга чейин мугалим, кафедра башчысы, 70-жылдан 75-жылга чейин институттун сырттан окуу бөлүмү боюнча проректорлук кызматта, андан кийин илимий ишти улантам деп башкы илимий кызматка которулуп, академияга жана улуттук университетке келдим. Докторлук диссертацияны 1984-жылы коргодум. Андан кийин кайра эле өзүм иштеген ушул университетте кафедра башчысы, факультеттин деканы, партиялык уюмдун катчысы болуп иштедим. 1993-жылдан баштап Ош технологиялык университетине ректор, 1998-жылдан 2005-жылга чейин Ош мамлекеттик университетинде ректор болуп иштедим. Андан кийин ошол ректор болуп иштеп турганда 2 жолу эл өкүлдөр палатасына жогорку кеңештин депутаты болдум. 2005-жылы жалпы бир эле палата мыйзам чыгаруу эл өкүлдөр биригип калган учур эле анда уже кызматын тапшыруу менен жогорку кеңештин депутаты болуп 2005-жылы шайлам. Ар кайсы ушу 3 жолу чакырылышка эл өкүлү болуп кызмат кылган экенсиз. Эми сиздин төрөлгөн жана көп ушул аркалаган кызматтарыңыз көбүнчө совет доорунда туш келет агай. Андан 91-жылы союз деген мамлекет кулады, аны билебиз. Андан кийин эгемендүүлүк, андан бери дагы чейрек кылым өттү. Эми ушул тарыхый мезгилдерге, окуяларга сиз кандайча баштан кечирдиңиз? Анан ушул окуялардан сиз кандай сабак алдыңыз? Жыйынтык ой корутундуларыңыз кандай болду? Ошол эле учурда агай, ушул 91-жылдагы эгемендүүлүк кандай, эл ушун кандай кабыл алды, сиздин сезимиңиз кандай болду, ушулар тууралуу айта кетсеңиз. Эгер чынын айтсак, бир жагынан мындай капыштан эле болуп калды дегендей ой болот да. Капыштан эле коммунисттик бийлик кулады, бул абдан түптөлгөн партия эле өтө бекем, эч кандай бул ССР жоюлбайт, өзгөрбөйт, бөлүнбөйт деген ой пикир болуп келгенде, ошону менен катар эле азыр эми биз оппозиция деп атпайбыз, оппозициялык башкача айтканда өзүнчө бир ой пикири бар, сын көз караш менен караган адамдар чыгып жаткан ошондо массалык маалымат каражаттарында, анан радио, телевидениядан, мисалы Горбачевко байланыштуу деле жана башкаларга. Ошондо мен эми 1989-91 жылдарда партиялык уюмдун катчысы болуп иштеп калдым да. Ал Ош мамлекеттик педагогикалык институттун партиялык уюму шаардагы эң чоң 2-уюм болчу, ХБКдагы коммунисттердин саны боюнча. Ошондо 2-3 жолу мен коммунист журналына, анан Слово Кыргызстан деп ал учурда советке киргизели, ошондо өзүмдүн оюм, пикиримди жазганмын. Ошондо анча мынча таяк да жегенмин. Бираз эркин жаза болгонсуз да. Эми өзүм секретарь болуп туруп, анда мен эми өтө эле бир ашып кеткен жерим жок эле. Ушу чындыгы коммунисттик бийлик бизге көп жакшылыктарды алып келди. Чындыгы максатыбыз коммунизмди куруш эле, коммунизмге жетиш керек эле. А бирок
биликтин башындагы өздөрү бул идеалды, идеяны бузуп коюшту. Мисалы, эң жогорку бийлик демек бюроцка, КПСС, андан кийин республикалык партиялык уюмдун башчысы, анан обком партия, анан райком партия. Ошо райком партияга чейин партиялык бийликтин таасири бар да, айтканы айткан, дегени дегендей. Анан өздөрү жанагы уштапта бар да, бардык маселелер первичный партийный организацияда чечилет. Все начинается и решается с введения первичной партийной организации. На самом деле, биринчи партиялык уюмдун чечимдерин, оюн пикирин уже эске алып байкалышты. Өздөрү тил жактан команда берет, кааласаң да аткарасың, каалабасаң да аткарасың. Ошого бир мисал келтирип, ошол мен убагында гезитке жазганымда, партияга өтмөй сайын бийлигин жогорулабайт эле. Эч мүмкүн эмес эле. Ошондуктан сөзсүз партияга өтүш керек. Партияга өткөндөн 1-2 жылдан кийин кандидат болосуң. Андан кийин уже алдыга бир жакшы кызматка жыласың. Бизде партияга өтөбүз деген бир 10 чакты жаш каалоочулар, талапкерлер бар эле. Анан шаардын горком партиясынын атайын мындай телефон келди, ачык айтты, паланды партияга аласыңар. Мен айттым, бизде уже 10 адам турат. Алар коллективдин жалпы мындай каалоосу менен, ою менен, сунушу менен эртең бүрсү күнү партияга өтүш керек. Алардан алдын кое албайм. Жок, коюш керек. Мен кое албайм. Андай болсо биз кошумча орун берели ага деп кошумча орун бердим да. Ошо чын эле партияга өткөндөн кийин кандидаттыгына карабай эле бир кызмат берди, жогорулады. Ошону кошуп мен ошо мисал келтиргенсиздеби? Демек первичный партия организациянын ролу жок да. Партия болбосо демек жогорулай албайсың, алдыга жыла албайсың. Беспартийнийлер деле адамдар да. Башкалар да адамдар. Кыскасы, бийликти эң баш жагынан өздөрү борбордук комитеттен бузулуп калды да. Андан кийин эми союздук республика, 15 союздук республика деп 15 союздук республиканын биринчи жетекчилери дагы айталы, биринчи секретарлары өзүнүн эң эркин элдин каалоосунда иштерди жүргүзө албай калды да. Себеби анын биринчи орун басары сөзсүз Москва дайындап ошол улуттун өкүлдөрү болуп калды. Обком партиянын дагы биринчи секретары ошол улуттан болуп калды. Райондорго жетти. Даже окуу жайлардын ректорлорунда биринчи проректор сөзсүз орус болуш керек болуп калды. Ошентип өздү жоктон проблемаларды чыгарды да бул акыры келип алып мына эсибизде бар го биздин компартияда деле Султанов Абдразакович деп зам зам руководитель болуп СМБнын жетекчиси Рыбаков экен ошо менен чырылдашып оюн пикирин айткан үчүн эмнелерди гана угат. Ну кыскасы ушул сыяктуу катачылыктар туура эмес жетекчилик элдин унукпаш ошол 91 жылдагы акыбалга алып келди да. Бул абдан өкүнүчтүү нерсе болду, абдан өкүнүчтүү нерсе болду. Себеби дүйнөдө СССР эң күчтүү мамлекет эле, эң күчтүү мамлекет эле. Үч адам бүлөгө чогулуп сүйлөшүп туруп СССР таркатып койду. Андан бир ай эле мурда жалпы азыр эми биз тестирование деп койсок болот да, жалпы референдум болгонда СССР калсынбы же жоюлсунбу. 90%тен кем эмес бүт СССРдин курамындагы мамлекеттер СССР калсын дегенде. Ага карабай мына үч адам СССРди жок кылды. Абдан кыйынчылыктар болду. Бардык СССРдин курамындагы мамлекеттер жыргап кеткен жери жок. Өткөрүл мезгилде биштин өтө кыйынчылык болду. Анын үстүнө бир топ жаңы бир проект программалар кирип кетти. Ал проект программалар мындай бир акыл эс менен ойлонулуп сунуш кылынган эмес да. Мисалы Песак деген Песакты кыргызча биз печак деп пачактай турган деген сөзгө айландырып айтып да жүрдүк да. Чын эле өнөр жайлардын баардыгын талкалады да. Талкалап
менчиктештирүү туура эмес жүргүзүлдү. Мисалы Өзбекстанда мисалы Чүй областынын көп жерлеринде ушул маселе жакшы эле калып калды. Бирок баш алды десе, бир калды десе баш алып, кыскасы бул СССРдин ыдырашы мындай жакшылыкка алып келген жок да. Акыл эстүүлүк менен акырындык менен мына Кытай ошо биздин тажрыйбаларын пайдаланып эле азыр социализми дагы бар, алдыга умтулуп эле атышпайбы, коммунизм деле бар. Бизде ошо ашыкча элге журтка зыян болгон иштер жасалып, ошонун жыйынтыгын үзүрүн азыркыга чейин терс жагынан көрүп жатабыз да. Аракет болуп атат, жакшынакай проекттер бар, пландар бар, сөздөр бар, бирок көзгө көрүнө турган өзгөрүүлөр мындай жок да. Эми бир жагынан эгемендүү болдук, ушу дүйнөнүн саясий картасында Кыргызстан деген мамлекет пайда болду. Ушул эми жакшы жагы да бар, анан ошону менен катар ушул аксактыктар деле бүгүнкү күнгө чейин орун алып келүүдө да ага, э? Эми чындыгы эгемендүү болгонубуз бул эми чоң жеңиш. Кан төгүлбөсө дагы, бирок эми кыргыз эли илгертен атам замандан бери эле эркин жашоого аракет кылып келген. Өздөрүн калмактарда, уйгурларда өз ара бул жерде деле коңшу казак туугандар менен канчалаган эмелер болуп кеткен. Эң эркин ачык сүйлөгөн, эшиктекеден тайманбаган, бизге мүнөздүү болгон калк экенбиз да. Бирок ошо эгемендүүлүктү ошол убакта жакшы улуу адамдар айткан, жеткенибиз абдан жакшы болду, бирок буну сактап калуу абдан кымбат турат деп, кымбат болуп атат. Бирок азыр эми Кудайга шүгүр, ООНдун мүчөсү болуп, дүйнөнүн 200 жакын мамлекеттери бизди кадимкидей мамлекет катары, эл катары эсептешет. Өзүбүзгө жараша саясатты мындай жүргүзүп жатабыз. Жакшы жери мына 7-8 жылдан бери Кудайга шүгүр да, жашоо оңолуп калды. Жашоо оңолгонсуп баратат. Аны мына салынган үйлөрдөн, минген машинелерибизден, кийген кийимдерибизден көрсөк болот. Бирок эми ыраазы болбойт экенбиз да. Бизге руханий дагы өнүгүү керек да ага, э? Бизге эң негизи руханий өнүгүү керек да. Аң сезимибизди өзгөртүшүбүз керек, аң сезимибизди, пейил куюбузду өзгөртүшүбүз керек, тазаланышыбыз керек. Агай, ушул сиз чейрек кылымдан ушул ата мекенге кызмат кылып атасыз да, анан сиздин оюңузча ата мекен деген эмне? Анан ушул ата мекенге кызмат кылуунун өрнөгүн кимдерди айта аласыз да, кимдерден көрөсүз? Ушундай инсан болуш керек ата мекенге кызмат кылган. Эми ата мекен деген мына өтө улуу сөз да, ата мекен. Демек мен ата мекенди ушундай түшүнөм. Демек бул атамдын туулуп өскөн жери, анын баласы мен туулуп өскөн жерим, элим, ошол жерде болуп аткан баардык окуялар, жакшылыгы, жаманы, кубанычы, ийгилиги, эми ошол жерде туулуп өскөндөн кийин суусунан ичип, абасынан дем алып турмуш улангандан кийин ошол ата мекенге кызмат кылуу милдет болгон. Биз эми ата мекенди азыр конкреттүү кээде бөлүп айтабыз да, кичүү ата мекен. Мисалы бир райондо болсо, райондун ичинде кыштакта төрөлсөм, менин кичүү ата мекеним ошол кыштак. Эгер облуста болсо, жалпы алганда айталы Ош областы деп коюлат. Жалпы мындай караганда эми Кыргызстан биздин ата мекенибиз, таянар жерибиз. Ошо ата мекенди коргоо, ата мекенди сактоо, анын даңкын, баркын чыгаруу, көтөрүү негизи ошондо жашаган атуулдардын негизги милдети. Бирок муну мындай түшүнүш керек, эми бир эле бул Кыргызстан болгондойюн бир эле кыргыздарга эле тиешелүү эмес. Кыргызстанда төрөлүп өскөн баардыгынын ата мекени Кыргызстан болууга тийиш. Бирок бизде ушундай шарт учурлар деле болгондой болбуду. Өзүнүн мисалы Кавказдан баягы депортация болуп 44-45 жылы келгендер, келгенде биз укмуштай жакшы колдон келишинче тосуп алдык да.
Ошондуктан биздин жерибизди ата мекен катары тутуп азыркыга чейин урматтап сыйлап көчүп кетип калса дагы көчүп кеткендерди сагынышат. Сагынышып. А бирок ошолордун эле ичинде биздин мамлекетте болуп аткан кыйынчылыктарга тиги буларга бир жагынан чыдабай, бир жагынан кыргыз кандай кейиси кейип кайгырбай өздүнүн улутун ойлогондор бар, дейм. Бул эми биздин жүргүзгөн саясатыбыздын балким анчалык бир туура эместиги. Экинчиден эми Кыргызстанда азыр мына 6 миллион калк болсо, ошонун бир 72% кыргыздар. Эгер ислам динин жалпы туткандарды эске ала турган болсок, 90%ге жакын ислам динин туткандар. Ага, ушу эл достугу тууралуу азыр дагы биздин суроолорубуз бар. Азыр сиз ушул илим чөйрөсүндө, анан билим берүү системасында эмгектенип келе жатасыз да, мына ушул эки чөйрө тең, эки чөйрөнүн дагы интеллигенция менен аябай тыгыз байланыш бар. Ошол эле азыр эле ата мекенди сөз кылып кеттик. Анан ушуга улай интеллигенция деген катмар өзүк, булар кимдер? Булар ушул коомдогу ролу тууралуу сиз кандай ойлойсуз? Эми интеллигенциянын коомдогу ролу аябай жогору болгон, болуш керек. Бирок бизде азыркы шартта Кыргызстанды алып караганда интеллигенциянын ролу анчалык байкалбай калды да. Эми тарыхты алсак, мисалы 1900 баягы илгерки 1860 жылдарда демократтар эмнелерге гана барган эмес. Ошо байлардын деле балдары, тукумдары ошол кездеги жашоо турмушуна образ кандай ыраазы болбой өзүнчө көтөрүлүп чыгышкан да, мисалы декабристтер тигилер. Эми ошол уланып отуруп мына октябрь революциясы деле ошого алып келди да. Бирок эми революцияны жасагандар бирөөлөр анын мөмөсүн пайдасын башкалар көрөт дегендей көп учурда ошондой болуп калып жатат. Ошонун апрель революциясына байланыштуу бизде да айтып зар какшагандар бар, чын эле бир жагынан алганда туура эле. Интеллигент дегенде мен ушундай түшүнөм. Мисалы айылык штабта эң негизги интеллигенттин ролун мугалимдер аткарат. Мугалимден өткөн интеллигент жок. Ошондуктан мугалимдерге болгон камкордук көбөйүш керек. Шаар, облус баардыгында деле интеллигенциянын зор эмеси ошо мугалимдер, илимпоздор. Мугалимдерге, илимпоздорго канчалык жакшыраак көңүл бөлүнсө, аларга түзүлгөн шарт жакшы болсон, ошончолук алардын ролу жогору болуш керек. Бирок азыр мугалимдер белгилүү бир кырдаалда абдан төмөнкү жашоо турмуш деңгээлине түшүп кетти да. Ошондуктан алар белгилүү бир мезгилде оптимист болбой эле пессимист болуп калышты. Себеби жашоо турмушу начар, айлыгы төмөн, эч кандай билими жок, анча мынча бир коррупция иштерине аралашкан. Анан биз чала бала бизнес жасагандар тигилерди тепсеп салды да. Ошондуктан окуучулардын арасында дагы терең билим алуунун зарылдыгы канчалык жок экен деген түшүнүктөр да пайда боло баштады эле. Азыр кайра мына жакшы көтөрүлүп чын аракет кылган атат. Эми мугалимдердин айлыгы тиги тууралуу азыр кийин сөз кылабыз деп эдикпи. Ал эми мына Кыргызстанда интеллигенциянын эң бир очогу илимдер академиясы, улуттук илимдер академиясы. Азыр колдон келишинче улуттук илимдер академиясын окумуштуулар аракет кылып жатышат өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша. Бирок аларга түзүлгөн шарт, айрыкча алган айлыктары аларды өтө эле бир алдыга жылдырууга мүмкүнчүлүк бербейт да. Мисалы илимдин доктору, профессор 9000-10000 сом алат. Бар болгон 9000-10000 сом. Үй бүлөлүү адамды элестетип көрөлү. Ошондуктан ошо интеллигенттерге болгон камкордук, көз караш бир аз өзгөрүш керек да. Мына азыр эми коррупцияга каршы күрөшүү катуу башталды. Абдан бул чоң иш. Коррупцияны жоюш, аны азайтыш өз оңой иш эмес. Бирок анын тамыры кайда?
илимий негизден далилдүү факторлорду эске алып туруп, ошо чечимдер бар да, сунуштар бар. Ошондо илимпоздорду пайдаланып алдын алууга болот. Коррупцияга болгон деле терике камап, ошо менен эле бир атылы чечиш кыйын. Анын түп тамырын жоготуш керек. Ага, ушу эң жакшы маселени козгодуңуз, ушул илимге, билим берүү системасына канчалык камкордук көрсө, ошончолук деңгээли өсөт деп ойлойм. Анан ушуга улай эле, албетте, ушул интеллигенцияны деле сүрөй турган булар муундар. Интеллигенция алдыга сүрөп жол көрсөтөт. Ал эми ушул муундар боюнча жаштар биздин келечегибиз деп коебуз ага, э? Ушул муундар ортосундагы байланыштар боюнча сиз кандай ойлойсуз? Анан ушул Кыргызстанда биз келечекте татыктуу муунду тарбиялашыбыз үчүн биз кайсыл маселелерге өзгөчө көңүл бурушубуз керек деп ойлойсуз? Эми чындыгы мен бир топ өлкөлөрдө болуп жүрөм. Салыштырып келгенде кайсы гана жерге барба кыргыз жаштарынын мындай мүңкүрөп кыйналып башка улуттардын, башка элдердин ортосунда мындай мүжүрөп калган жери жок да. Баардыгы тың, өз оокатын өзү аракетчилик кылып, анан кандай шарт болсо дагы мындай тез көнгөн, айтканын бербеген, баштаса ишин аягына чыгарган бир калк экенине да ийкемдүү дагы. Анан абдан ошону тез кабыл алып, тез кабыл алып, тезраак үйрөнүп, анан намызына келип ата мекенин ойлойт, ата энесин ойлойт. Ошон үчүн ошо чет өлкөлөрдөгү жаштарды көрүп, өңчөй эле жаштар иштеп жүрөт да. Мисалы 50 ашкандар аз эле, отурукташып калгандар эле болбосо, көбүнчө ошо 25-30-40 ушунун айланасында. Вот ошолор менин оюмча кыргызды уят кылбай, тескерисинче Кыргызстандын жашоо турмушунун мындай уланышына эч эле болбосо 50% өзүнүн үлүшүн кошуп атат да. Мисалы Россияда эрте менен деле берди 650-700 000 мигрант бар экен. Бул официальный сема. Мындай караганда 1 000 000дан ашык деп атпайбыз. Демек ушул чет өлкөдө жүргөндөрдүн эч болбосо бир 30% кайра ушу Кыргызстанга келсе абдан жакшы болот эле. Себеби алар чет өлкөдө жашоонун кандай экенин көрдү. Ал жерде жыргап жашап аткан жери жок. Мисалы Москвада мен өз көзүм менен деле көргөн учур болду бая депутат кезде. Бир комнатада 15-20 адам жашап, намыз үчүн ошо оокатка дагы, тамак ашыма дагы үнөмдөп, ошо ата энеме, инилериме жумшайын деп ошо намызды колго алып, дем жашоонун кыйынчылыгын билишет да алар. Экинчиден алдыга умтулуп калды, кесип үйрөндү. Кээ бир чет өлкөлөрдө курулуш мекемелерин жетекчеген кыргыздар азыр толуп жатат. А соода сатык иштери болсо, мисалы Туркияда Москвага барсаң деле кайсы ресторанга, кафеге, магазинге кирбе сөзсүз кыргыздын кызын же жигиттерин учуратасың да. Бир убактарда биз абдан намыстанч элек Москвада көчө шыпыра турган, туалет уборка кыла тургандар ошол биздер болуп, ошондой учурлар болгон чын көзү. Азырагындай бизде көчө шыпыргандар жок болсо да, Москванын өзүндө канчалаган ресторандарды башкарып өзүнчө эметип атат. Ошол жаштарды мүмкүн болушунча биз бул жактан иш менен камсыз кыла турган шарт түзүп берсек, келсе бул жердеги жаштарды дагы турмуштун айынан ошолордун үгүттөөсү менен барып акча пакча таап, анан калып калууга аракет кылып турмуштун айынан ушул жашоо уланып атат да. Мүмкүн болушунча ошол жаштарыбыз келсе, анан иш менен камсыз кылып берсек, биздин улуумуздагылар дагы белгилүү деңгээлде жасаганын жасады, жегенин жеди, ичкенин иштеди, тырышып отура бербей, жогорку мындай должностторду кармай бербей, ушу жөндөмдүү жаштарга бериш керек да. Жаштар менен болгон байланышты күчөтүш керек. Мына жаштар министрлик комитет сыяктуу, агентство сыяктуу болду эле, бирок конкреттүү
Бир иш болушу кыйын да, себеби алардын колунда рычаг жок. Жасаган иштер жаштардыкы, бирок министерство мисалы образование деле бир топ жаштар бар. Башка министрликтер деле жаштар бар. Алардын бардыгын бириктирип өзүнчө министрлик кылса, мындай двое власти, трое власти дегендей ушуну координациялап, ушуну бир ойлонуп эмете турган нерсе болбой жатат. Ко менин оюмча. Экинчиден мына элдик контроль деп мурда абдан жакшы уюм бар эле да. Азыр деле ошондой сунуштар болуп атпайбы? Курултай өткөрөлү, эл көзөмөлдөсүн. Конституция боюнча бийликтин башында эл деп. Так, демек ушул татыктуу муунду тарбиялаш үчүн жаштардын дагы ролун көтөрүү керек. Көтөрүү керек. Туура ойдо айтып атасыз. Анан биз жана учкай айта кеттик, ушул Кыргызстан көп улуттуу мамлекет. Ар кандай тарыхый доорлордо келип калган көптөгөн улуттардын өкүлдөрү жашайт. Мына ушул биздин мамлекетибизде улуттар аралык ынтымак боюнча эмнени айтат элеңиз да? Ушул маселенин келечегин сиз кандай ойлойсуз? Бул маселе абдан келечектүү маселе. Себеби аз болобу, көп болобу ар кандай эми улут деп айтышка мындай азыркы саясатта туура келбейт, этнос деп айтканыбыз мындай туура да. Мисалы Кыргызстанда өзү 154 жакын улут бар деп айтчубуз. Себеби айрым бир элдин саны бирөө эле бир улут да, ошону бир улут деп. Анан азыр эми Кыргызстанда 1000 ашык эли бар улут болсо, аны жанагы статистикалык комитетте берет да, ошондо бир 80 ашык Кыргызстанда улут бар деп айтып жүрөбүз. Аны азыр биз улут эмес, этнос бар деп айтканыбыз. Кыргызстанда кыргыз эли, Кыргызстан эли жалпы алганда. Ошо башка улуттар баардыгы биригип 28% түзөт. Мен булардын да кеңири тагыраак айтып жатканым, Кыргызстан элинин ассамблеясын 5 жыл башкардым, ошолор менен иштедим. Бир 850 000 жакын өзбек туугандар, бир 60-70 000 уйгур, дүнгандар, жана башка көптөгөн улуттар. Жалпы алганда мындай ынтымак, биримдик бар деп эле айтсак болот. Эми бир эки жолку жанагы 90-жылдагы, 2010-жылдагы бир аз эмени эске албаганда. Анын баардыгы мындай туура саясаттын жүргүзүлүшүнө түздөн түз байланыштуу. Анан тигил улутту аз экенсин тигүү деп кемсинтпей, кордобой, коркутуп, үркүтпөй аларды биз өз кучагыбызга алыш мындай милдеттүүбүз да. Себеби улуу улут болуп атпайбыз. Кыргызстан мамлекети, Кыргызстан мамлекети, кыргыз деген сөз болбосо Кыргызстан мамлекети жок да. Ошондуктан кыргыз элинин улут дебейбиз, кыргыз элинин, кыргыз улутунун айланасында башка этностор баары биригиш керек. И колдон келишинче биз аларга өзүбүздүн жакшы жашообуз, жүрүш турушубуз, мамилебиз боюнча үлгү көрсөтүшүбүз керек да. Бизди карап алар түзөлгүдөй болуш керек. Билим жагынан болобу, башка жагынан болобу. Бирок абдан бир өкүнүчтүүсү ушу 50 жыл алдан көп жашап ушу бир жерден кыргыз мамлекетинде жашап, ушул жердин суусун ичип, абасынан дем алып, биз менен бирге болуп, доспуз, бир тууганбыз деп, а бирок бизди мамлекеттик тилди мындай мажбурлап айтыш зарылыгы жок. Бирок сүйгөн болсо, жакшы көргөн болсо мамлекеттик тилди үйрөнүп, баалап, аны кадырлаш керек да. Ушундай бир жакшы адамдар бар, бирок бир дагы ушул биздин мамлекеттик тилде сүйлөбөй. Мисалы биз бир убакыт ушундай болгон да, 100 адам чогулушта отурса, 2 орус болсо ушу орусча сүйлөш керек. Азыр Кудайга шүгүр андай жок. Расмий тилде дагы, мамлекеттик тилде дагы уруксат. Бирок кыргыз мамлекетин урматтаса, кыргыз элин урматтаса, Кыргызстанда жашаган башка улуттар кыргыз элинин айланасында баш кошуп, Кыргызстандын келечеги үчүн аракет кылыш керек. Аракет кылып жатат, бирок дагы да жакшыраак бекем болуш керек деп ойлойм. Демек агай, ушу Кыргызстандагы улуттардын өз ара мамилелеринде тең укуктуулук, анан өз ара сүйлөө аябай маанилүү. Эми Кыргызстандын сыртындагы башка элдер менен биздин карым катнаш кандай болуш керек деп ойлойсуз?
Эң жакшы болуш керек. Мына кыргыздарда аябай жакшы махалла кап сөздөр бар да. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык деп. Мына биздин эң биринчи милдетибиз коңшу мамлекеттер болгон Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан менен өтө жогорку деңгээлде байланышыбыз болуш керек. Илгертен болуп келген. Бирок эми бир үй бүлөдө деле анча мынча бир нааразылашуу, бир пикирге келишпөө дегендер бар, карама каршылыктар бар. Мамлекеттик деңгээлдеги жетекчилердин өз ара бир туура эмес мамилесинен эл жапа чекпеш керек. Мисалы ошондой болуп калган учур болду бизде. Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосунда байланыш бир 5 жыл жок болуп калды да. Казакстан менен дагы мамиле абдан бузулуп барып, мына азыр жакшы мамиле болуп калды. Тажикстан менен деле ошентип кагышып эмет турабыз. Коңшу мамлекеттер менен сөзсүз мамилени бекемдешибиз керек. Себеби ал жакта биздин өзүбүздүн элдин өкүлдөрү бар жетиштүү санда, алардыкы бизде бар. Улуу Россия мамлекети менен Кытай мамлекети биз үчүн абдан приоритеттүү багыт. Азыркы жүргүзүлүп жаткан саясат, мурдагы жүргүзүлүп келген саясат деле негизинен ошону көздөгөн. Азыр ошол уланып жатат. Ага эми ушу кыргыздарда оозеки тарых өнүгүп келген мына ошол мурдун бир түрү санжыра. Сиз ушул санжыраларга кандай баа берет элеңиз да? Эми санжыра деген мындай караганда эми кээ бирөө мындай сал анча жакшы кабыл албайтшы. Ата тегин эметип бөлүнүп жарылбай эле коелуш керек. Бирок санжыра терең маанисин алганда бул тарых, кыргыздын тарыхы. Оң жагы да бар э? Мунун оң жагы көбүрөөк мындай караганда. Бирок санжыра деп эле бөлүнүп жарылып кетүү факторлору болуп атат. Бирок санжыраны чектен ашырбаш керек. Ашырбаш керек эми билип алганыбыз жакшы эми. Жет атасын билбеген кул деген да бекер жеринен эметкен эмес экен. Жанагы куда сөөк болгондо дагы бул санжыранын белгилүү деңгээлде мааниси бар экен. Кан канчалык ар жактан араласса ошончолук төрөлгөн баланын ден соолугу бекем болот экен, башка болот экен. Азыр эми эки бир тууган деле кээде балдарын кыздарын үйлөшүп анан акырында генофонд бузулуп оору сыркоолор ушу көбөйүп ошондой фактыларды айткан деле маалыматтар бар да. Агай, биз сиз менен негизги суроолорду бүтүрдүк. Аябай жакшы маалыматтарыңыз үчүн чоң рахмат. Эми акыркы суроо ушул аябай көп чет мамлекетте болгон экенсиз, ошолордон кандай таасир алдыңыз да? Анан эң жакшы сизге жаккан мамлекет кайсыл болду? Анан атаганнат Кыргызстанда да ушундай болсо деп ичиңизден ойлонуп койгон учурларыңыз болду беле? Мен эми 3 жолку чакырылышта депутат катары, анан 2 чоң Кыргызстандагы жогорку окуу жайынын ректору катары иш кызматка байланыштуу бир 40дан ашык мамлекетте болдум. Ну баардыгы мындай караганда жакшы да, жаман деп айтууга болбойт. Ну бизге салыштырганда жаратылыш байлыктары абдан аз болгондо мамлекеттер элинин турмуш деңгээли жогору, жакшы тазалыгы, анан бири бирине болгон урмат, сый, биздегидей мындай корсулдап көңүл калтырып бакырып өкүрүп сөгүнүп эметкендер чет мамлекеттерде анча эле көрүнбөйт да. Жок койсо, жок койсо. Айрыкча мага ушу жакканы мындай Япония болду деп эсептесем болот. Себеби 4-5 жолу бардым. Японияга барганда мен кадимкидей бир курортто санаторияда эс алып эле келгендей, эч кандай дарысы деле жок, башкасы деле жок. Себеби самолеттон түшкөндөн баштап сага жасалган маселе бир өзгөчө. Маданияттуу э? Маданияттуу. Күлүп арты менен алды менен кирип, арты менен чыгып конок тоскону, чай бергени, иш маселесин талкуулаганы, кыскасы баардык жагынан ушу үлгү ала турган Япония. Ошондой эле Кореядагы абдан мындай өнүгүп келаткан мамлекеттер. Эгерде Түндүк Корея, Түштүк Корея эгер биригип кете турган болсо абдан күчтүү мамлекет ошо Япония да эле болуп калышы мүмкүн.
Ну, Кытайдын дагы шарттары аябай жакшы, бирок элдин көптүгүнөн бирок мындай өндүрүштө иштеген, элдин иштегенин көрүп, абдан ыраазы болосуң да, кумурска да эл иштейт да. Мисалы, мыймангананын жанында бир курулуш болуп аткан болсо, кечкурун. Эртең менен ошол жаап уже бүтүп калган болот. Эмгекчилик. Эмгекчилик. Карасаң дагы эле жабылып иштеп аткандар. Түркияга көп бардыңызбы агай? Түркияга да бир 6-7 жол барат. Түркия дагы абдан өнүккөн мамлекеттердин бири. Түркияда дагы мындай айрым бир проблемалар бар. Мисалы, коңшу мамлекеттерде тынчтык жок. Күрдтөр менен болгон дайым бир карама каршылык. Бирок ал жерде улут маселеси жок да, баардыгы түрктөр. Анан Эрдогандын акыркы шайлоодо мындай жеңиши мен ойлойм стабилдүүлүктү дагы биримдикти арттырат деп алып келсе керек. Анын үстүнө биз үчүн Түркиянын мындай башкаруу системасы, иштөө принциптери мындай үлгү боло тургандай, себеби азыр дүйнөдө 13 тың мамлекеттердин, күчтүү мамлекеттердин ичинде эле Түркия. Эми азыр Эрдоган кечээ күнү атайын инаугурациясында айтып атты, 10 мамлекеттердин ичине киребиз. Кудай буйруса, элдин кызыкчылыгын көздөгөн демократиялык принциптерге шерденген, таянган күчтүү мамлекет болобу деп. Россия дагы абдан азыр өзгөрүп жатат. Абдан мурдагыдай эмес. Мен бир 5-6 жыл болду бара элек, бирок кечээки футбол дүйнөлүк чемпионат өткөргөндө телевизордон да көрөсүң, барып келгендерде айтып атат, ушундай тазалык, тартип абдан мындай өнүгүү жолуна түшүп атат. Өзбекстанга көз чаптырсак абдан жакшы өнүгүп жатат. Казакстандын Назарбаев университети, Оксфорд тиги университеттерден эч бир кемчилиги жок да. Иштеген мугалимдердин айлык акы эң азы $3000. Бул деген эмне? Демек ушуларга суктанып чет өлкөлөргө барып келгенде менин Ош университетинде, Ош технологиялык университетинде жасалган бир топ иштер ошо чет өлкөлөргө барып келген ишимдин бир үзүрү эле. Мына азыр иштеп жаткан ректор Ош мамлекеттик университетинде Исаков Каныбек деген абдан үлгүлүү университет. Азыр 30 000 ашык студенти бар. Бюджети жалпы каражаты миллиарддан ашты. Бул деген Ош шаарынын почти бюджетине жакын да. Ошонун баардыгы изденип чет өлкөлөр менен болгон байланыш жакшыртуунун эсебинен жүрүп атат да. Агай, ошо эң жакшы пикирлериңизди биз менен бөлүштүңүз. Атайын убакыт бөлүп биздин студияга келип кенен маалымат бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул университеттин атынан, деканаттын атынан дээ соолукта болуңуз. Көп жашаңыз, анан өзүңүздүн тажрыйбаңызды жаштар менен бөлүшүп, бизге жол көрсөтүп жүрө бериңиз. Дагы бир жолу чоң рахмат айтам сизге. Рахмат. Мен да рахмат айтам силерге. Рахмат.